Мен 5 ман намаз окуйм. 3 жашар балам бар. Намаз убагында жаныма келип алып ойнойт. Ана мойнума чыгып алып мени торай берет. Баламын зара кылган болсо, шымына чачырап калса, мен намазым окуганда дайым жанымда ошого кыжалатмын, сураныч жооп берип коесузбу? Мен эми жаш балдар кеде ушундай болуп калат да. Эң жакшысы үйдө башка бирөөлөр болсо, намаз учурунда башка бирөөлөр карап турсун балдарды. Сиз алаксыбай жакшы окуңуз. Эгер эч ким болбосо сизден башка, жаныңызда мейли ойной берсин. Азыр памперс деген бар, жакшынакай кийгизип коюңуз. Себеп дегенде ал зара кыла турган болсо, жай намазга же кийимиңизге тийип кала турган болсо намаз болбой калат. Намаз окуп атасыз эле баланын зарасы сиздин кийимиңизге тийип калды. Намаз болбой калды. Себеп намазда бир шарт кийим таза болуш керек эле. А таза болбой калды. Зара бул нажас. Так, бир. Эми эгерде андай эмес памперс жакшынакай кийгизип койдуңузбу? Акыр намаз окуй бериңиз, путуңузга тиет, же болсо үстүңүзгө чыгып алат. Ошондо эки кол менен эмес, бир кол менен. Эки кол менен кыймылдата турган болсоңуз, кармап, моундай коюп, мындай кыла турган болсоңуз, амали касир болуп калат, намаз бузулуп калат. Бирок этияттап, бала жыгылып кетпесин деп, сизге минип алганда, же болсо путуңузга неме болгондо, рүкү саждага барып атканда, бир колуңуз менен акырын жылдырып койсоңуз эчтеке болбойт. Куран Каримди окуганда окуучуга дагы, угуучуга дагы Алла бир сажда деген жеринде эмне кылыш керек? Аллага бир сажда деген жеринде. А, сажда тилават деп коет буну. Оккан уккандагы, окугандагы сажда кылыш керек. Ошол учурда дааратыңыз болсо, кыбланы карап туруп, Аллаху акбар деп Субхана Раббиал Аала дүшүн айтып коесуз. Эгерде ал жерде мүмкүнчүлүк болбосо, сабак болду, уктуңуз, окудуңуз же уктуңуз, кийин деле сажда кылып койсоңуз болот. Бул сажда важип. Калтырбаш керек туугандар. Калтырса күнөөкөр болот. Акылбы? Бизнес баштайын деп жатам. Партнерум кредит менен иш кылса, мага зыян тиеби? Суракта тиет сөзсүз. Эгерде жолдошуң иштебесе, кантип жашаш керек? Эмне кылуу керек? Ажырашканга кыздарым бар. Аллах акбар. Эркектер жооптуу болуш керек. Никеге кабыл алгандан кийин аларды багуу мойнундагы милдет Алланын алдында жооп берет туугандар. Анан кийин эми кокусан эми таптакыр эле иштебесе чогуу иштегенге аракет кылгыла. Кандай болсо силерди багыш керек, болбосо ата энеге кайрылгыла. Эң жакшысы буну сезимин ойготуш үчүнчү дааватка жибергиле. Үй бүлө бала чаканы оңдоп карайганга сезим ойгош үчүн. Эгерде ортодо талак түшсө, кайрадан нике окуп жашоого уланса болобу? Болот, бир эки талак түшсө болот. Үч болсо болбой калат. Эгерде кайра жашагыңар келсе, бир талак түшкөн болсо, эки талак түшкөн болсо, же болсо талак эмес, жөн эле ажыраштык деп эле сот менен ажырашып кеткен болсоңор, булардын баардыгы бир талактын өкүмүндө болот дагы. Кайрадан жашай турган болсоңор, баягы күбө менен, нике менен кабыл алып, махир дайындалат калың, анан кайра жашай берсеңер болот. Эстегенде экөө чогуу жашап атат, калыңын берген, анан ажырашып кетти кандай себептер менен. Эми кайра жашай турган болуп атат. Урматтуу эркектер билип алгыла, кайрадан калың берүү важип болот. Көп ушул жерде анан кайра бир талактан кийин жарашып аткандан кийин, а мен мурда берген бүттү, андай эмес. Мурда бүткөнүң мурдагы менен кетти. Эми азыр кайрадан махирди бериш керек болот. Ар бир никеде махир дайындалат. Күйөөм экөөбүздүн мамилебиз, жашообуз бузулганы турат. Себеби сен иштеп мага акча айлыгыңы берген эмессиң. Ошол себептен мен да сага акча бере албайм дейт. Субханалла. Өзү күйөөнүн муну айтканы туура эмес, эми бечара бул эми надан, эми диндин кабары жок болуп атса кантип айтты, эмне деп айтабыз эми? Ал акча, аял киши күйөөнү бакпайт. Күйөө аялын багат. Ошон үчүн никесинде кабыл алдым сени өзүмдү никеме деп айтып атат. Бунун баардыгы ушу ыйман алсырагандан, динден узак болгондон, жоопкерчилик сезими өлгөндөн, ахиреттин кабары, Алланын алдында жооп берүү сезими жок болгондон ушундай келе берет туган. Куран Каримде Ахзаб сүрөсүндө 5-чи аятында атасы баласына кандай ат ысым койсо, ошол аты менен чакыргыла деген. Бирок аты шарыятта каршы келген болсо, эмне кылса болот? Мисалы, Темирлан, Темир, Эмир, Мирлан. Бул ишти жакшы иштеген эмес мына нормальный эле аттар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай аттарларды өзгөрткөн эмес. Мааниси күндүн кулу, бир буттун кулу ушундай нерселерди өзгөрткөн. Анан акыркы күндөрдө мода болуп кетти да, эптеп эле тапкан аттардын баарын эле өзгөртүп элечи. Биздин кыргыздын эле жакшы аттары бар. Алар өзгөртүлбөй, өзгөртпөй эле коюш керек.
Не Майрамбек, Куанычбек, неси же мане балы? Машалла. Ошондор мына Темирлан, Темир мен мындан бир ширктин эмесин көрбөй эле турам. Эмир дейт, Мирлан дейт. Аны кебирлер дагы жумуртканы кыргыз дегендер бар. Нар деген сөз арабтарда отту айтат да. Эми кайсыл атта бир нар деген болсо, ошону алыш керек экен да мунун оюнча. Ya anday olsa bizdeki su degen var. Ondan ne su çatam go? Araplarda su degen öte caman söz. Kırgızda jakşil olalım go. Daimes de bir unutta bir söz başka manide. Bir söz başka manide. Mesela Türklerde bir söz var. Bizge öte uyattı. Bizde bir söz var. Türklerde uyattı. Ya Allah'a karalvayt da her unuttuğun özünün sözü var. Cönele Allah'ıma filosof bolu örübeş gerek de bizdin Kırgız'dın özünün dilinde manisi jakşile bu oldu. Al gete örübeş gerek al. Zihindi küçete turgan cana Allah'tan hidayet sorağına küştü dualarını ait koyuz bu. Subhanallah. Zihindi küçete turgan orozo misfak akılı en negizi azırak çeş gerek de. Göp çekende kursak toygonda mi uktaytken de İştiveye kalatken değil mi yani? Onun için azırak dedi. Var o normada, boş gerek. Körüp korkom deydi. Birok al bana ziyan getirmeydi deydi. Men jılanga ziyan keltirmeyim. Bu deyim ne bilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. Jılan menin insan bir yerine düşman degen de. Jılandı görüp kalsanar öltürgülü degen. Kim bir çağı öltürse öte ulusu olup beriledi. İki çağı öltürse azırak beriledi. Üç çağı öltürse andan da azırak. 4-5 yol çağı öltürsen andan azırak da. Bara. Namaz oku atsan jılan ötüp kalsa çapkala degen. Bu bizden o düşmanız bu. Tuğan. Akıl mı? Şimdi bırak atayla bizde barıp kuup anda kılbaş gerek. Yani kokus çığıp kalsa bala çakanı korktuk koyu olsun. Boyunda var eneler mesela çoçup boyundan çıkıp kalışım kuyun. Albette eğer de tüştü olu atsa siz İhlas Falah Nas'ta oku astan durup jatpanız. Darat alınız. Көнчө түштөгү жыландар баягы жин деп айтканымдай ихлас фалахнасты 3 жолу окуй сөзүңүзгө дем саласыз, э? Дарат менен жатыңыз. Эч коркпоңуз. Вакыт болду. Аны калгандардын Кудайым буйурса. А эстегенде мына да бир устаз PUBG же Free Fire ойносо болобу? Э, болбойт. Дайым айтасыңдар жаш балдарга да, балдарга дагы. Азыр чоң эле кишилер ойнойт, турбай буну. Uşu menen jaşoonu kantip ötkörsün de. Anan körüp bir paydaluu, zikir, dua, Kur'an, kayra kelbeyiz bu dünyaga. Şunun için inşallah bulardım bunday oyunlar, bekir oyunda taş kerek bu oyun. Allah Taala'nın baarıbızga, amal kılışka tofik bersin. Salamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.